Равшанбек Рыспаев 2014-жылдан бери Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары кызматын аркалап келет. Министрликтин расмий сайтына ишенсек, ага чейин Борбаш Транзит, Скай Транс, Реал Транс сыяктуу фирмаларда директордун орун басары, директор болуп иштеп келген. 2012-2014жылдары Ош шаардык кеңешинин депутаты, вице спикери болуп эмгектенген. Салык кызматынын базасындагы бирдиктүү декларацияга карасак, замминистр Равшан Рыспаев өтө жупуну жашайт, кирешеси жалаң айлыктан турат. Декларацияга ылайык, Равшан Рыспаев 2017-жылы 395 000 сом иштеп тапса, 2018-жылы 410 000 сомдой тапкан. Бул замминистр болжол менен айына 30-34 миң сомдон айлык алат дегенди билдирет. Кыймылсыз мүлктөн үй жайы жок, 600 метр квадрат турган жер тилкеси бар. Жакын туугандарынын да кирешеси көрсөтүлгөн эмес. Равшан Рыспаев 2017-жылы дагы декларациясында унаасы жоктугун жазса, 2018-жылы жакын тууганынын BMW 6 маркасындагы жол тандабасы бар экенин көрсөткөн. Бул унаанын кыргыз базарындагы орточо баасы 30-40 миң доллар турат. Рыспаевдин айлыгы менен мындай унааны сатып алуу үчүн 7-8 жыл эч нерсе жебей ичпей каражат чогултуу керек. Ал эми 2019-жылдагы кабарларга карасак, Рыспаев кара түстөгү Toyota Highlander жол тандабасын тээп жүргөнүнө күбө болобуз. Бул видеодо Рыспаев унаанын айнегин мыйзамсыз караңгылатып алганы үчүн айып стоянкасына киргизилген. Айтмакчы, бул номер азыр Chevrolet Suburban жол тандабасына тагылып жүрөт. Унаанын жол эрежесин бузган айып пулу 5000 сомду түзөт. Бирок бул унаанын ээсимин деген Ак Жол аттуу жаран Равшан Рыспаевди тааныбашын билдирди. Декларация боюнча айлыктан башка киреше булактары жок замминистр мындай кымбат унааларды кайсы каржы булагынан сатып алганы белгисиз. Киреше булактары же болбосо бизнестери тууралуу өмүр баянына да, декларациясына да жазган эмес. Бирок чындыгында андай эмес. Равшан мырзанын мамлекеттик айлыктан тышкаркы бир нече киреше булактары бар. Равшан Рыспаевич расмий резюмесинде жазбаганы менен, 98-жылдардан бери Алтын Темир корпорациясынын түзүүчүлөрүнүн бири. Бул компаниядан депутат Алтынбек Сулайманов, БШК төрайымынын орун басары Абдыжапар Бекматов, мурунку депутат, азыр камакта отурган олигарх Рустам Мамановдор бутуна турушкан. Рыспаев кийин саясий агымга карай КСДПчы депутат Асылбек Жээнбековдун жакын адамы Төрөбай Зулпукаров менен тыгыз байланышта иштеп кеткен. КСДП партиясынан депутаттыкка жетип, Зулпукаровдун активдүү колдоосу менен замминистр болду. Равшан Рыспаевдин расмий документтеринде көрсөтүлбөгөн бир нече фирмалары бар. Булар: Алга МТС жоопкерчилиги чектелген коому, Корпорация Алтын Көмүр жоопкерчилиги чектелген коому, Корпорация Алтын Темир жоопкерчилиги чектелген коому, Береке базары жоопкерчилиги чектелген коому, Легион Ода жоопкерчилиги чектелген коому, Береке Баткен жоопкерчилиги чектелген коому, Борбаш ЦЗН Кыргыз Кытай жоопкерчилиги чектелген коому. Булардын айрымдары жоюлуп кетсе, көпчүлүгү азыркыга чейин ишмердик жүргүзүп келет, бирок мамлекеттик казынага салык жана төлөмдөрдөн төлөп жатканы белгисиз. Рыспаевдин Береке базары фирмасы Ош шаарынын Моторная көчөсү 2 дарегинде жайгашкан. Береке базарынын мамлекеттик бюджетке төккөн төлөмдөрү тууралуу маалымат жок. Бюджет порталы нөлдүк көрсөткүчтү көрсөтөт. Алтын Темир корпорациясы учурда кандай иштер менен алектенери так эмес. Мамлекеттик бюджет порталында анын төлөмдөрү тууралуу маалымат жок. Бирок миграция кызматынын уруксаат берүү комиссиясы 2019-жылдын май айында 13 номерлүү протоколу менен Алтын Темир компаниясына чет элдик жумушчу күч алып келүүгө уруксаат бергенин көрүүгө болот. Алтын Темир учурда ишмердик жүргүзүп жатат дегенге күбө болот. Алтын Темир корпорациясы 1998-жылы түзүлүп, темир чогултуп Кытайга сатуу боюнча абдан кирешелүү ишкана катары даңкталып турган. Алгачкы жетекчиси Рыспаевдин бир тууган агасы Рустам Маманов болгон. 1999-2000-жылдары азыркы депутат Алтынбек Сулайманов бул корпорацияда жетекчинин орун басары болуп эмгектенген. 2000-2001-жылдары БШК төрайымынын азыркы орун басары Абдыжапар Бекматов аткаруучу директор болуп иштеп турган. Ош шаарынын Моторная көчөсү 2 дарегинде Рыспаевдин үч фирмасы катталган, бирөөсү кийинчерээк жоюлуп кеткен. Береке базары ЖЧКсы 2008-жылы катталган, директору Ош шаар кеңешинин депутаты Рысбек Турдуев. Легион Ода ЖЧКсы 2009-жылы түзүлгөн, директору ошол эле Рысбек Турдуев. Борбаш ЦЗН Кыргыз Кытай ЖЧКсы 2011-жылы жоюлуп кеткен. Булардан тышкары бул даректе Темир мамлекеттик ишканасынын Оштогу филиалы жайгашып келген. Гранодиорит. Маркет аттуу фирма да бар. Ошондой эле мурда Рыспаев директор болуп иштеп кеткен Скай Транстын азыркы ээси Талантбек Ажымуратовдун дагы бир Диопсид аттуу ЖЧКсы да жайгашкан.